азыркы мөөнөттөрдө ушул тасма жүрүп жаткан учуру, анан андыктан үйдө отура бербестен жаздын жыты менен дегендей барып көңүл ачып ушул тасманы көрүп. Ооба, эге анан сиздер менен биргеликте ошол телекөрүүчүлөрүбүзгө дагы бир гана кино гана жаатында эмес, конокко да чакырып өттүк. Биздин режиссерлорубузда эң мыкты режиссерлор булар, өздөрү билип, өздөрү өтүгүн төргөйлүп дегендей эң мыкты жигиттер. Ушундай жигиттерди биз кадырлап сыйлаш керек. Өтө мээнеткеч, өтө таланттуу жигиттер бизде мейманда. Деги эле ушул кинону кандай жараткан көргөндө уртуңан күлкү кетпей, театрдан чыкканда аябай күлүп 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 келип атып үйгө келгенде күскүдөн келип бетиңди түздөйсүң. Бүгүн бизде студиябызда конокто Эрмек Таалайбеков, Супер кудалар кино тасмасынын кино комедиясынын режиссеру. Ичинде актер да болуп ойнойт. Андан тышкары бизде Жаныш Майер, баардыгыбыз билет болушубуз керек, актер. Ал жакта дагы эң башкы ролдордун бирин аткарган. Кандай келе алдыңыздар? Жакшы, жакшы келе алдык. Келишиңер менен жигиттер, жакшы келе алдыңар. Жакшы келе алдык. Мен көп эртең менен турбай кишине кечигип калды окшойт. Уйкуңар кандай болчу келип? Чыгармачыл адамдар негизи кеч турат го? Ооба, биз кеч жатабыз, жаңы эле жатканбыз. Жаңы эле жатсам эзилип турду. Жалпы кино тасма тууралуу айтып берсеңиздер, супер кудалар. Эмне үчүн кудалар тууралуу тартайын деп чечтиңиздер? Өзүңүздөрдүн балким ата энеңиздер да кудалар да бири бири мененчи, ошолордон улам алып анан тарттыңыздарбы? Негизи биз фильмди тартканда улам эле жаштарга арналган болуп кала берет экен. Баягы көбүнчө ата энелер түшүнбөй калып эле, түшүнсө дагы баягы мындай аларга туура эмес болуп калат экен да. Бул болсо универсальный комедия болду. Бул ата энелерге дагы, жаштарга дагы, кичинекей балдарга дагы барып күлүп кеткендей комедия болду да. Демек идея өзүңөрдүкү? Ооба. Режиссер дагы, сценарист дагы, актер дагы өзүңүз. Жаныш байке, сизчи? Кандай башкы ролду аткарганда кандай бир чыгармачылык менен аткардыңыз? Мунусунан мага кичине оорураак болду. Эмне дегенде буга чейин ойноп жүргөн ошол персонаждар мындай ар кандай болчу да. Бирөөсү болсо кичине неадекват, бирөөсү болсо дагы бирдеме жиндүү болду, дагы бирөөсү бирдеме болуп кичине ага кичине оңоюраак болду да. Ар бир персонаждын өзүнүн биографиясы бар да. Бул жерде кинодо мындай жөн баланы ойнош керек болду. Жош баланычы, андай оорураак баланы дебейсизби? Оорураак болуп калат экен да. Күлдүргөн жок мында Жаныш, атайын эле мындай сферада дагы көр дедик. Адекват болот да, персонаждар адекват, мына неадекват болот да. Бул адекватты ойноду. Кандай кызыктуу учурлар болду кино тасманы тартып атканда? Канча мөөнөттү талап кылды тартканга? Негизи тартканыбыз бат эле болду, бирок сценарий жазганы анан подготовка деп коет. Ошол подготовкабыз аябай көп болду. Ушундай бир жылга жакындап калыптыр. Бир жыл аралыгына тартыптыр. Ушундай болуп кетти. Мурда болсо Эрмек 20 күн сайын эле чыгарып жүрчү да кино. Башкалар элечи мунусунда шашпай тарталы деп жаңылык ретиндеби? Мындай тасманын ичинде актер жаатында да сизди көрдүк. Эмне себептен ал персонаж тандалдыңыз? Ошо Жаныш айткандай эле бул кинодо негизи баарыбыз эле башка амплуада чыгалы дедик. Анткени баарыбыз эле көнүп калган, мени постоянно эле баягы правильный сөздөрдү сүйлөп баягы акыл үйрөтө бергендер элечи. Анан мунусунда болсо тоже башкача кичине мындай башкача жанрда, башкача жанрдагы өзүм дагы башкача киши болуп көрөлү дедик. Мисалы Эмиль деле кызды ойногон эмес да, бул жерде кызды ойноп көрөт. Бул мени таң калганым эме болду да, бир убакытта мисалы атасы болуп отурат да, бир убакытта кызы болуп келе атат. Бул кандай монтаж болду? Мен болсо таң калып атам, бир жеринен издейин дедим да бир кинонун. Жок, негизи көрсө Эмилден экөө экен. Айтпай жүрүптүр ал. Жашырып жүргөн. Жашырып жүргөн. Бир туугандарынан дагы Союзбек, Саетбек дегендер чыгып атат. Мен карап коем, бул кандай монтаж болгон деп ойлоп коем. Демек бул өзүнчө профессионалдыктын да деңгээли болушу мүмкүн. Кинонун сыйкыры бул. Кинонун сыйкыры, ооба. Жалпы телекөрүүчүлөрдү арба алган деп. Жаштыгың барда таш, жана жаштыгың өтсө ал кайда дейт. Азыр кино татыш өтө оор, бирок ошо оорчулугуна карабай урматтуу көрүүчүлөр, чыныгы айкөл жигиттер, мына ушул мырзалар бизде келип отурат. Өз күчүнө таандык. Илгери тасма тартылганда кесиптеш абдан мамлекет жактан дагы баягы чара көрүндүп текшерилип, эң негизгиси акчалай берилчи. Бул жигиттер өз күчү менен өздөрү чур кабилияттар. Чыныгы мырза деген болот, баягы Чубак устаз айтканда чыныгы эки аял ала турган ушул мырзалар. Каржы жаатында кандай болду? Өзүңүздөр каржыладыңыздарбы? Бул жактан ЦУМ бизге жардам берди. Жок, мени берди деп койсуң да. Иә, мени акчаны берди. Жаныш берди. Жаныш өзү тат. Мага жакшы ролду берген керек үчүн деп. Жаныш заказ кылды эле, кино тартты элечи. Тартты дедик Жанышка. Негизи
Мисалы, Инстаграм жаатында деле сиздичи, Жаныш мырза сизди. Ошол абдан туура мындай бир испанчанды тууралап аткарып атпайсызбы? Мексикана кыргызча сүйлөйм то. Ошол менен теле көрүшө чакырып атпайсызбы? Кинога келиңиздер деген сыяктуу кылып. Жазында, жайында, күзінде, қышында бір жыл бойы 2020 жылы қырғыз елі жырғанио. Не дегенде қырғыз супер қодалары кинотасмасы, кинотеатрларда болуньо. Гелиньо, гелиньо. Гиргенде хаханьо, чыққыча хихиньо. Сізді қандай ұшындай қатылған сырларыңыз бар ба? Жоқ, мен екі жоқ. Мен азыр режиссерлыққа көп емес. Ермектің соңында келгенде қанша жыл болды? Дейді ғой сразу, лай. Орысшаны білмеймін. Сіз дағы өзіңіз жеке инстаграмыңызда дағы өзіңіздің келіншегіңізбен да көп видео ататасыз. Келіншегіңізді не себептен Супер Құдалар тасмасына қосқан жоқсыз? Алдағы бір актерлік шеберлігі бар, айымдай көрінеді? Бар ол, бірақ айналған жоқпыз, өйткені өзі ал гос жұмыста істейді. Ұшы ертең мен бастап кечке чейін істейді, қолда жашайды. Мені алғаш керек деп. Мені алғаш керек. Келіншегі олар екен уақыттан біліп қайдым да. Инстаграм жаты деген бар да әзір. Инстаграмда барын. Келіңіздер, анда таң ерте тұрғанда сөзсіз түрде сергек болуш керек. Сергектен болуш керек. Азыр сілерді көнігі жасатпаймын, бірақ мейге көнігі жасатам. Анан блиц сұрам жауап болсын. Анан логикалық сұрам жауап болсын. Бірінші жаныстан. Өгіңіз түргетін бір берем, кім бірінші жауап берсе, ошол деп керек. Ем шамдағай болса. Кеттік анда. Жоқ, бұл болмай қалады, сіз батылет аласыздар. Араластырып айтқанын оқысаң, абдан татту дейді. Бірді талдап түшінсең, уудан ачу дейді. Не ұлышы мүмкін? Оудан ачу, бірақ абдан татту. Оқсаң абдан татту, талқыласаң... Ермек, ардайым ақылдың ролін ойнайсың. Жоқ, мен ақылды емеспін да. Түрлі ойнайым да. Ролі бұл жерден жетті. Қайра айтсаңыз? Аралаштырып, айтқанын оқсаң абдан татту, дейді. Бірді талдап түшінсең, оудан ачу. Шекер емес, е? Жоқ. Ұшақ емес пе? Тура! Мына, ақылды екен, мына. Малады жерді. Ұшақ, тура, бұл ұшақ болу жоқ. Алайын, екінші сұрағанда. Алысты жақын қылған бұл емне? Қойымын да, олалар қыз да. Қыз. Қыз дағы? Дүрбі. Қыздан башқа дағы бір өзі жоқ, қаймана... Инстаграм? Инстаграм бол, әрі ақшы шырақ. Инстаграмды емне арқылы қолдыңыз? Интернет. Интернет. Дағы? Бір екіш. Телефон. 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 Беш, красам. Қанда бір-бір болды, е? Бір-бір болды, қандай бір-бір болды? Ұшақ бірін тапты. Жаныш екіш тапты. Анда сізге бұл логикалық сұрадан тұшқарай, жеке өзіңіз түрге сұрау отты. Жалпы, игілігім немне деп есептейсіздер? Қатарымен, кезегімен жөп үреріңіз. Менің игілігім деп. Сен мұшты Мен игілігім не де? Біріншіден әмі қолды қош керек. Игілікті үй, молодец деп, қолдаш баса ешім көрбесі бұл байтты. Қолды, екіншісі осы аракетті білесіп, есептеп, көбімді айтық қолды, ой, мұна анын, талант үкенсің, мұнда ең бар кенде ершіп, бірақ башында жоқ болшы таның барын. Біз шол КВН-ді ойнып жүргенде, ошо жерден 10 жылдық бір тәжірибе алдық, ошо жерден жазғанды да үйрендік, ошо жерден ойнағанды, атқарғанды да үйрендік, ошо жерден пацановқа режиссура деген үйрендік, бардық ошо жерден үйрендік, жақсы бір тәжірибе алдық, жақсы бір платформа, ошо жерден таянып, анан кейін басқа жерде де ошоны қолданып көрдіңіз, ошоны дейін де, опыт әлі де, тәжірибе әлі. Шо Эмиле тиги. Эмиле эсте алган окшойт. Жаныш айтканда эле ошол ийгиликтин эле дәбири болсо эмгектенген го дейм. Анткени мен өзүм билем то, что мен Жаныш эмилерге караганда таланттуу эмесмин да, бирок мен көп эмгектенем. Дайыма литература окуйм, ушу кино жагында, актер жагында кандай ойнош керек экенин окуйм, ошо эмгектенгенден. Улам ушундай ийгиликтер келип атат. Мен айтып аткан негизи ийгилик жаратууда сөзсүз түрдө 1% талант болсо, 99% эмгек керек деп айтат, да? Демек сиз эмгектин аркасынан ушундай ийгиликке жетишет экенсиз. Деп ойлойм да мен өзүм. Деп окуп аткандай. Азыр эрмек тентпетпей атына жатып жараш. Демек Жаныш мырза жөн эле жетишет турбайсызбы? Кандай жана? Талантка эле 99% талант эле 1% эмгек деп. Тескерисинче э? Андай болсо чыга да. Ошончо акыл сүрөп барып атпайбы? Эй, сен оюн гамбургер болуп атпайбы деп көрүшүп деген кинодо эмгектен аркасы. Жакшы жигиттер, азамат. Жанагы табышмакта айтчы алма жөнүндө. Алма жөнүндө? Кайсыл алма жөнүндө? Кып кызыл алма,
А, кып-кызыл алма айтып жатасыз ба? Кып-кызыл алма. Жең келет та, ошон таңда. Кып-кызыл алма. Эр болсун карма. Охо. Азыр ким эркин жаап берет. Бир басып кот. Кып-кызыл алма жең келсе карма. Булар табышмак, э? Эр болсун карма. Табышмак. Логикалык сурап. Неме? Немеби? Кыз бы? Андай эмне болуп калды? Кеттик. Эми баягы уялбасаң подкати дегендей да. Анда макул, мындай кылсаң да деген, эгер жандырмагын таппай калсаңыз, анда бир анекдот болобу, юмор болобу айтып бересиңер. Экөө бир бирден анекдот даярдап койсоң керек эле. Юмор. Эгер таппасак эгер. Мен билем, мен таппай эле кой эле тамаша айта берейинчи. Ачаберчи. Илгери бирсинин тамашабыз бар болчу. Биз кошо керек болуп таппай эле кой. КВН. Өзүндө эле жоо жоо окшойт э бул эми. Эфирден сырткар айтам. Эми бар болчу. Бир тамаша бар болчу. Аябай, аябай көп үй бүлөлүү жерде болгон окуя. Жакшы жат балам, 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 жакшы жат балам. Кутман таң балам, кутман таң балам, кутман таң балам, кутман таң балам деген. Жаман күлкү. Кайсыл жерден күлүш керек болду? Жаныштан юмор, мен мага жакты, жакшы жат деп кайра кутман таң. Элдин баарына, балдардын баарына эмне атпайбы? Анан кайра кутман таң болуп кетип атпайбы? Баягы ошо эми жана биздин апалардын түйшүгү да баягы. Тоо өнүш керек болчу деп. Ооба, сиздер анда юмор болсун. Биздин да, а может мен табам деп табышмак. Эмне юмор кыласың сен? Мен тарап коюсам анда мексикано. Мексикано тарап коем ба? Жок, азыр мен деле анекдот дедиңиз бе? Анекдот деле айтып берем. Эки зубочистка кетип баратыптыр да. Зубочисткан тандаганы карачы. Эки зубочистка кетип баратыптыр да. Алар зубочистка да, шашпай акырын басат да. Шашпай эки зубочистка кетип баратыптыр мынтип. Бир жолдун кыры асфальт башталыптыр, ысык асфальт. Анан ошол жерден деп ёжик өтүп кетет экен да. Ёжик? Ёжик. Десем бир зубочистка мынтип коет дейт. Бияктан маршрутка жүрүп калган турбайбы деп. Юморуңуздар үчүн ыраазычылык билдиребиз сизге. Жалпы КВНде дагы көптөгөн сиздерди көрүп калдык. Демек эгерде Эрмек мырза, Жаныш мырза дегенде эле дароо юмор десе эстейбиз. Юмор дегенде эле дароо ушул мырзаларды эстейбиз. Жаныш менен мисалы үчүн Францияга барсаң жашап кетет экенсиң да. Ооба, мексикано. Мексиканого деп отуруп эле укат кылып. Жалпы телекөрүшчүлөр Уакыт зымыраган куш эми жигиттер, уакыт келип калды. Жалпы көрүшүлөр менен коштошолу. Ооба, сиздер дагы бизге келип бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Супер кудалар тасмасы көптөгөн ийгиликтерди алып келсин демекчибиз. Жалпы телекөрүшчүлөр дагы барып, өзүн жалып дегендей дайыма эле өзүңүздөрдүн мындай чыгармачылыгыңыздарды телекөрүшчүлөргө арнап жүрө бериңиздер демекчибиз. Телекөрүшчүлөргө дагы бир сыйра, бизде конокто болду Жаныш Майер, баардыгыбыз билгендей эле актер жана ошондой эле Супер кудалар тасмасынын режиссеру, алдагы актер Эрмек Таалайбеков болду. Жалпы телекөрүшчүлөр менен биргеликте анда бүгүн эмнедей урматтуу көрүүчүлөр, жагымдуу маанай каалап өттүк. Дагы болсо жагымдуу маанай элибизде, жерибизде тынччылык болсун. Дагы бир жакшы бир эфирден амандашканга чейин сак саламатта туруңуздар демекчибиз. Сак саламатта болуңуздар, таңкы пирамида менен болуңуздар. Жалпы жамаат сиздердин кызматыңыздарда болду.